Кыргыздын жараны Россияда түрмөдө отурат. Эмне үчүн муну эч ким ойлонбойт? Мына Ысмайыл Исакович айтты, кечээ Россиянын милиционери тепкилесе бир кыргыздын жараны. Ошо тепки жегени үчүн 500 миң рубль төлөп чыгыптыр. А Жогорку Кеңеште мен өкүлчүлүктү түзгөндө ошон үчүн түзгөнмүн. Мамлекеттик, Россиянын мамлекеттик думанын ичинде түзгөнмүн. А мунун баардыгы көрө албастык деп, эптеп жала жабыш үчүн айтып чыкты. А бирок кечээки коронавирус болгондо, Россиядан келе албай калганда көпчүлүк айтты. Эгерде Келдибеков түзгөн ошол өкүлчүлүк болгондо, бүгүн самолет менен оңой келет эле деп. Мыйзам чыгаруу орган бул кайсы мамлекет болбосун, ошонун өзөгү болуп эсептелет. Ошонун тактысы болуп эсептелет. Ошол Россиянын тактысынын ичине түзсөк, ошону да көрө албады. Мына газ боюнча айтып кетти. Мына апамдын үйүндө үйү бар. Газы турат. А газы башка бирөөгө, Өзбекстандагы бир эжеге сатып берсе, кантип ушул үйгө хозяин болот? Кайсы баш менен Кыргызгазды 100% бирөөгө сатып берди? Мен айткам, да, сатыш керек, газ келиш керек, бирок 30%ын саткыла, 49%ын саткыла, 51%ын биз кожоюн болушубуз керек да. Мамлекеттиликти түзгөн ал желеги менен эле герби же гимн эмес, мамлекеттүүлүктүн ошол жери дагы, суусу дагы, жолу дагы, газы дагы, аба мейкиндиги, ушунун баардыгы мамлекеттилик түзөт. Мен кээде жаштар менен сүйлөшүп калам. Бүгүн жаштар, жаштар, жаштар деп атат. Мына жаштар инилерибиз үйлөнөрдүн алдында аталар айтабыз го, моундай жаша, эй, аял алганда моундай кыласың деп. Мына Мыктыбек Арстанбекти беш балалуу болсоң, атам урчу эле дейт. Э, балам, токтот, күнүгө эле балалуу боло берген деп урса керек да. Тамаша. Мен буга айтарым, баланы дагы. Мына Мыктыбек Арстанбекти турмушка атасы үйрөтүп атат. Кызды күйөөгө бергенде үйрөтөсүздөр го. Өйдө тур, ылдый отур, кайненеңди сыйла, тамакты мындай кыл, андай кыл. Уйсаганды үйрөтөт. Мамлекет деле ошондой да. Парламентке барыш үчүн алдында үйрөтө турган бир окуучулар болуш керек, окутуучулар. Шеримкулов окшогон, Исмаил Исакович окшогон. Ошону көрүп, анан үйрөнүп кетсең, сен кыйын болосуң, сен кийинки үйрөтөсүң. Өткөндө бир жаштар менен отуруп сүйлөшүп калсам, айтат. Ахматбек Келдибекович, дейт. Налогту азайтып койсо болбойбу, жок кылып койсо болобу дейт. Сен эмне иш кыласың десем, бирөөсү машинаны разбор кылат экен, экинчиси машина оңдойт экен, үчүнчүсү брусчатка чыгарат экен. Мен айттым, болот. Вообще налог албай койсо болот. Анда аябай жыргализм болот эле дейт. Макул. Анда сен, иним, дедим, үйүңө ишканага чейин жол сал. Ошол жолдун жанына өзүңө больница сал. Үйүң жанында мектеп сал. Ишиги бирөө тоноп кетпеш үчүн, сени жолдо чаап кетпеш үчүн милиция жаса өзүң. Анан соседиң келип сени басып албаш үчүн армияны карма. Десем, анан түшүндү. А свет чыгарыш үчүн ГЭС сал да, үйгө свет алып келип ал. Мамлекет деген ошон үчүн мамлекет да. Мына жолдо жүрөбүз го. Больницага барабызбы? Окуйбузбу? Ошону мамлекет деп коет. ТЭЦке эмнеге үчүн мен каршы чыкканым? Бишкекте ТЭЦти куруш. Мына көбүңүздөр билбейсиздер. Мынакей агам келди, мен кытаймын. Агам кыргыз, ТЭЦ курам деп атат. Агам мага келет. Эй, иним, мен үй курайын дедим эле, мен ушул мисал катары айтайын да, түшүнүктүү болсун. Үй курайын дедим эле, мага 200 миң доллар берип турчу дейт. Мен айтам, макул, ага, мен сизге берем. 2,5%дан берем бир жылда. Агам сүйүнөт, болду, давай, кол коет. Токтоңуз дейм. Сизге канча комнат үй керек? Агам айтат, төрт комнат, эки этаж керек. 200 миңге болот. Мен айтам, болду, ага, давай экөөбүз келишимге кол коелу. Сиз менин 200 миң долларды 2,5% менен кол коюңуз. Макул деп кол койду. Мен условияны айтам: үйүңүздү мен куруп берем, проектин мен чызам, үйүңүздү мен куруп берем. Айласы жок, макул болот. Мен 200 000 доллар берип, анын үстүнө 2,5 үстөп койдум, мойнуна илдим. Андан тышкары мен өзүм фирмамы иштетип атам, ошол 200 000 менде калып атат. Ишкеримди алып бардым, кирпичимди алып бардым, агам мойнуна 400 000 илип салдым. Мен өзүмдө 400 000 калды, 200 000 менин фирмамда калды. Андан тышкары 200 000 берет 5 жылдын ичинде. Анан бүгүн таң калып атпайбы, эмне себептен кытайлар ошол ТЭЦ үчүн 100 миллион доллар бериптир, болгону 400 000 турса, 100 миллион бериптир деп. Эсеби жөнөкөй эле: Кытай 400 миллион берди, экономикасына ошону иштетти, 800 миллион пайда таап атат, а 100 миллион жөн эле берип коет, ойной берет кыргыз, ассалому алейкум деп. Ошон үчүн мен каршы чыкканмын. Мен айткам: жок, берсең, мына агам айтыш керек, Ахматбек, бересиңби, бер мага, мен мойнума 2,5 миллион алдымбы, мен бала чакамды иштетемби, коромдогу багымы кыямбы, топурак менен саламбы, мен жок дегенде ушул балдарым иштеген акысы үчүн ушуларга берип, мен үй бүлөмдө калыш керек деп. Ошон үчүн биз каршы чыкканбыз.